Жубайлар уруша кеткенде эле ачуунун үстүндө эркек киши дароо үч талакты сүйлөп салат. Бул туура эмес талак болуп калат. Эгер ажырашууну кааласа, бир талак жетиштүү болот. Үч талакты берип салгандан кийин бул акыркы талак болуп калат дагы, мындан ары никени шарият боюнча жаңыртууга таптакыр жол калбай калат. Муну биз катуу эсибизге алышыбыз керек. Эми ачуунун үстүндө ушул нерселерди айтып болгондон кийин кайрадан эле ортодо балдар бар, мүлк бар, ата эне бар, куда кудагыйлар деген бар. Алардын айтуусу менен кайра жашаш керек болуп калат. Андай учурда үч талак айтылып калгандан кийин шариятыбыз никени жаңыртып бергенге таптакыр жол калтырган эмес. Ошондуктан бул жерден талактын туура түшүнүп жана талак берүүнүн туура жолун биз билип алышыбыз керек. Талактын туура бериш жолу бул: «Мен сага талак бердим» десе, ушул сөз ажырашууга жетиштүү жана жубайлар ушул боюнча экөө эки башка болуп кеткенге жетиштүү. Мындан кийин аялы «Мага үч талакты бергин» деп талап кылбашлыгы керек. Эркек бул талакты бергенден кийин кайра үстүнө кайталап талакты бербешлиги керек. Бул учурда эмне болот? Эгер булар ажырашып кетип, кандайдыр бир мезгил өтүп, кайрадан эстерине келип, жарашым болуп кала турган болсо, кайра жарашуу мүмкүнчүлүгү калат. Эгер үч талакты чогуу эле бир сөз менен кайталап берип сала турган болсо, анда булардын кайрадан талакты жандырып, никени жаңыртып жашаганга таптакыр жол калбай калат. Бул өтө мына бүгүнкү күндө талак маселесиндеги биз билип алышка керек болгон маселелердин бири.